сокулук айылына өзүнө келдик. Канча гектар ежевика иштеп атасыз, анан качан баштадыңыз? Ушунчалык чоң ежевика, анан силерге да ширеңке менен салыштырып көрсөтөбүз. Остип сиздерге бир даамын айтайын. Бул даамдуу сорт да, кычкылы такыр жок да бышкандан кийин. Ежевика, менин колум, бунун размерлерин караңыздар. Биринчи жыл мындан азыраак болот деп ойлогонбуз, бирок Кудайга шүгүр сон берди, сон болду. Өз ойдогудай болду. Ушу сокулукту кайчыдан баштап биринчи мөмөргөн? Эң биринчи мөмөргөн ушу биздики берди да. Канча метрден чыкты? 32 метрден чыкты. Албай калды деген болбойт экен. Заморозка алат экен. Шоковый заморозка. Шоковый заморозка алат экен. Бүт бар ийгиликке жетип, сону өтүп келатат да. Иштеп аткан адамдар канча акча тапып кетип атышат? 20 катар теришти бүгүн. 700 килограмм терди. Түйүндө аябай көп берет экен. Бул суга дары кошпойбуз. 800 метрдей мондай жол экен. Тети аягына чейин экен да. Агылаевди көрүп, ушу Кубанованыкын тартканда көрүп, ошондон кызык болуп анан. Ушуну биз менен кеңешип, ушул эмени баштадык. Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер? Биздин Агролайф KG YouTube каналда дагы кезектеги ежевика боюнча чыгарылыш болуп атат. Биз азыр Сокулук району, Сокулук айылына өзүнө келдик. Нижний зона болуп эсептелинет. Бул жерде дагы бир нече гектар иштеп аткан дыйканга конокко келдик. Азыр биздин көрүүчүлөр менен таанышып коюңуз, учурашыңыз, анан сөзүбүздү уланталы. Саламатсыздарбы? Ушу менин атым Мирлан. Мирлан мырза, сиз канча гектар ежевика иштеп атасыз, анан качан баштадыңыз? 2003 баштаганбыз күзүндө. 2003, 2004, 2005, 3 жылдан бери. 3 жылдан бери. 2003 күзүндө. Күзүндө тиккенбиз. Негизи эки жыл экен, просто күзүндө отургузбуз. Күзүндө отургузганбыз. Кандай сорт, анан канча гектар? Бул Лахнес сорту. Общий 5 гектар. 5 гектар жер иштетесиз? 5 гектар Лахнес общий. Азыр 1 гектардын теребиз. Жалпы 5 гектар иштетип атыптырсыз? 5 гектар иштетип атабыз. 2 жылдан бери. Ошонун ичинен 1 гектары 1 гектары теримде да, терип атабыз. Беркинисин кичине кечирээк отургузбуз. Кечирээк болуп калды. Мындан көчөт алып. 2 жылбы же жастабы? Кийинки жыл күздө болду. 2004 күздө. 1 жылдан кийин отуруптурсуздар. Сокулуктун өзүндө кандай өсүп атканын азыр бир көрсөтөлү. Караңыздар. Мына дегенде эле кирип келгенде эле ушундай түшүмгө көз чаптырдык. Ушунчалык чоң ежевика. Анан силерге да ширеңке менен салыштырып көрсөтөбүз. Дароо эле Остип сиздерге бир даамын айтайын. Негизи бул Сокулук районунун бир октябрь Сас айылынан бир тартканбыз, жегенбиз, даамдаганбыз. Талгат деген мырзаны тааныйсыздар. Ошол ежевика аябай даамдуу болчу. Анан түшүмдүүлүгү деле ушундай эле болчу да. Лохнес аябай даамдуу да. Мындай кайра жеген келе берет да. Берки сортторго эгер көңүл бурсак, алар кичине кычкылыраак. Урматтуу көрүүчүлөр, эгер силер ежевиканы мурун жеп көрсөңүздөр кычкыл болуп калса, ал башка сорт. Бул даамдуу сорт да, кычкылы такыр жок да бышкандан кийин. Ошондуктан мынакей, силерге дагы буяктан эле өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бул жерден кирип келдик, буягында чөп чалып турат. Жада калсам мына жерде деле жерге чейин өскөн культура да бул. Биз жаңы эле кирдик да. Кандай укмуш ежевика, менин колум, бунун размерлерин караңыздар. Бул ушу жерге чейин берип атат да. Мына бул жерде да бар, бул жерде да бар. Бул жерде да турат. Аябай көп экен да, жерге түшүп аткандар, ушу бышкандар да, Ушу жерге чейин берет экен да. Ушундай түшүмгө ээ болом деп ойлонуңуздар беле? Жок, мындай болот деп ойлогон эмеспиз. Кандай ожидание болду эле? Мындан кичине азыраак болот. Мындан азыраак, биринчи жыл мындан азыраак болот деп ойлогонбуз, бирок Кудайга шүгүр сон берди, сон болду. Өз ойдогудай болду. Баягы ожиданиядан дагы превзошла деп коет орусча. Андан дагы ийгиликке жакшы жетип атыптырсыңар, өзүнүн салмагы дагы, даамы дагы. Анан эң башкысы бүгүнкү күнү сатуу жолдору кандай болот? Сатып атканы проблема барбы? Сатуу жолу проблема жок. Кардарлар өздөрү алып кетип атышат келип Москвага. Россияга кетип атат. Россияга кетип атат. Россия, Казакстан. Ушул ежевиканын баасы, баасынан мурун биринчи кайсы числодон баштап, ушу Сокулукта кайсы числодон баштап биринчи мөмөргөн? Эң биринчи мөмөргөн ушу биздики берди да. Сокулук саас эмелер айтып атпайбы? Ошолордон 10 күн эрте берди биздики. Ушу числолорун айтып койсок, канча? Ушу числолорун примерно 16сынан баштап тердик. Июндун 16ларынан Сокулуктун өзүндө, Нижний зонада ежевика бышыптыр. Бул эми балким күздө отургузган артыкчылыгы, балким климат жагып калды, балким жердин кыртышы жагып калды. Может.
биз муну эми толугу менен биле албайбыз. Бирок жыйынтыгы караңыздар, аябай сонун да. Июнь айынын 15-теринен баштап буюрса алып баштапты. 16-15-тер баштап да. Ошондон бери ушул 1 гектар жерден канча түшүм алып келатасыңар? Күнүнө канча килограммдан чогултуп салып атасыңар? Азыр 700-800 1 тоннага чейин чыгып атат. Жакшы. Стабильно күндө күнүгө теребиз да, күнүгө. Сиздер эми 1 Биз гектарды бөлүп алганбыз, карта кылып. Бүгүн бери терсек, эртең теребиз. Кайра эртезип карта кылып бөлүп алганбыз. Бир 3кө бөлүп алып туруп, ошо 1 гектардын 3төн 1 бөлүгүнөн эле 1 тонна чыгып атат. 700 килограмм чыгып атат точно. 700 орточо деп коелу, 700 килограмм. Кандай жакшы көрсөткүч. Эми 700 килограмм деле жакшы экен да. Жакшы. Ушул июндун 15-16сынан баштап берип атса, бүгүнкү күнү биздин 17-июль 1 ай өтүптүр да. 1 айдан бери 700 килограмм күнүнө терилип атат. Ооба. Кандай жакшы. Мындан ары дагы канча тере берчи дейсиңер? Мындай силердин көз карашыңар боюнча. Дагы бир 20 күндей болот го, Кудай буйрса. Бул эми так маалымат эмес, бирок ошондой деп ойлоп атасыз. Примерно ойлоп атабыз, ошо 20 күн. Ошондо 1,5 ай бул Рабочийлерди ошо 20 күндө алып келсек, калганын анан өзүбүз жетишебизби деп атабыз да. Бул эми силер биринчи жыл болот атат. Биринчи жыл болот атат. Аны точно айта албайм да. Ким билет, балким деле андан ары деле берип коюш мүмкүн, 20 күндөн. Эми баягы сугарып антип атасыңар да. Ошондо урматтуу көрүүчүлөр, биз ежевиканы көп аябай тартып атабыз, билесиздер. Биз башка культураларда көп тартабыз. Эгер каналдын ичине кирсеңиздер, помидор да бар, малина бар, кулпунай бар, жүгөрү деле бар, сельхозтехника бар. Биз бир гана ежевикага басым жасабай элебиз, бирок азыркы учурда ушинтип мына дыйкандар бизди конокко чакырып атышат. Ушинтип биз эл менен биздин ийгиликтер менен бөлүшүп коелу деп, мындай бичпейилдикке салып, ошого рахмат айтам сиздерге. Бизди чакырып, ежевикага бир чети оз тийип кетип атабыз. Экинчиден өзүбүзгө да маалымат. Үчүнчүдөн мынакей Кыргыз элине дагы жаңы культура болот да, бул жаңы өсүмдүк. Жада калса мындай азыр кесиптештеримдин арасынан, тууган тушкандардын арасынан, тааныштардын арасынан дагы ушундай ящиктеп кичине алып барып пост тийгизсем, аябай жагып атат да баарыначы. Бирөө дагы мага жаккан жок деп айтпай эле. Бул эмнени айтып атат? Значит, бул ежевика жакшы товар. Значит, муну өстүрсө болот, муну менен акча тапса болот, бизнес да кылса болот. Силер эми буюрса 5 гектар тигип десеңер, 5 гектардан ошону эптей аласыңар жак, мындай көзүңөр жетип атабы иштетип андып? Көз жетип атат. Иштетебиз, Кудай буйрса. Быйыл 1 гектар менен мындай опыт алдыңар да, Ооба. Тажрыйба алдык, опыт алдык, кандай кылыш керек, эмне кылыш керек. Кудай буйрса, азыр эми практикадан өтүп, эми үйрөнүп атабыз. Кудай буйрса, кылса болчу да экен, жакшы эле нерсе экен. Мотивация алдыңар. Мотивация алдык. Иштесе болот. Иштесе болот экен. Канча киши иштеп атасыңар примерно? Примерно 25 киши иштеп атат. Күнүнө? Күнүнө. Мен мында дайыма айтып келем, биздин дыйкандар ошондой өнүккөн сайын мына 1 гектарда эле 25 киши иштетип атат. Бул элге жумуш, үй бүлөлөрүн багып атат. Өзүңөр бир чети өнүгүп атасыңар, бир чети айыл чарбасын өнүктүрүп атасыңар. Анан ошентип биздин дыйкандар өнүгө берсе, бул өзүнчө бир жакшы бир круг да. Силер ошол эле агромагазиндердин товарларын аласыңар, сельхозтехника сатып аласыңар, жер семирткичтер сатып аласыңар, элге жумуш бересиңер, жанагындай буровиктерге заказ кыласыңар. Айтор, силер дагы мындай бир экономикага аябай чоң таасир этип атасыңар да, дыйкандарчы. Эми силер чоңое берген сайын бизде Кыргызстанда жумуш жок деген нерсе азаябы дейм да. Ошондуктан мен силерге ийгилик каалайм. Биз азыр эми суроолорубузду берип кетели. Ошондо бул жерде азыр толугу менен капельный орошение, тамчылатып сугарабыз. Тамчылатып менен сугарабыз, капельный орошение. Капельный орошениега силер өзүңөр суу кандай алып келеби же бурут эткенби? Жок, бурут эткенбиз. Скважинадан чыгат жерден. Канча метрден чыкты? 32 метрден чыкты. 32 метр сыр болбосо канчага айланды ошо бурут эткенде? Бурут эткени турбалар менен где-то бир 60 миңге айланды. Бурут этип берип, өздөрү чыгарып беришти. Ошончо 60 миң жеткенби? 60 миң. Андан тышкары жана насос бар. Насос өзүнчө. Насосту 25 миңге аласыз. Андан тышкары генератор бар. Генератор. Булар эми бензин менен иштейт көбүнчө. Бензин. Ошо. Тезактан көрүп калганбыз, ошол жактан азыр барып силерге тартып көрсөтөбүз. Бизде эми Мирлан мырза мотивационный роликтер да. Анан мотивация эмне менен беребиз? Бул деген түшүм менен көрсөтүп беребиз. Биринчиден, экинчиден прибыль менен. Эми бул прибыльди элден мындай мисал үчүн бирөөгө келип туруп
дыйкандан сен канча алып атасың, канчадан сатып атасың деп сураганда негизи уят да. Анан маданиятсыздыкка кирет, анан бир чети этика деп коет го. Анан бирок биз ушинтип сизден суранабыз, эгер сыр болбосо, башында ошо июндун 16-сынан баштап терип баштадыңар дейт. Канчадан сатып баштадыңар, анан баалары кандай болуп келатат бүгүнкү күнгө чейин? Башында 310дон сатып аттык. Бир 10 күндөй 310дон карап турду. 10 күндөй. Анан 270ке түштү. Азыр 220-230 алып атат. Стабильно алып атат. 220-30. Бул уже июлдун ортосунан да болуп калдык, 17 болуп калды. Биз айтып келген, бизди көрүп келаткан катталуучулар бар да, 230 сом деген орточо баа койгонбуз да. Эми бул анализ кылып отуруп дыйкандар дагы жалпы бүгүнкү күнү ошо орточо баа жарашат айтсак, Ооба. Эми 230 менен 300 ошондо 270-280ден айланып каткан да, салыштыргандачы. Эгер силердин салыштырмаңар орточо баа силердики ошондой болот. Ошондой болуп калат экен. 700 килограмм күнүнө терилип атат. Дагы бир 20 күндө терилет экен, буга чейин дагы 1 ай терилген. 700 килограмм орточо терилип атса, 280ден орточо баа, өзүңүздөр калькулятор менен санап алсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей мотивация деген ушул. Эми биз баалардан кийин эмеге өтпөйлү, ушул кандай көйгөйлөр менен, кандай түшүктөр болду? Эң кыйын нерсеси эмне экен ежелкада? Эң кыйынчылыгы деле ушу ар бир нерсенин өзүнүн кыйынчылыгы бар экен. Убак сааты менен. Убак сааты менен, например, азыш керек. Эмне алыш керек? Жип менен байлап чыгыш керек. Караңыздар, бул жерде көрүнүп атабы? Биши айткендер жип менен байлап чыгыш керек экен. Ушинтип эле топтоп эле байлап коюш керек. Топтоп эле байлап коюш керек. Бул жатат күздүндө. Агробастымен менен жабабыз. Так. Анан негизи бул шпалера деп коет, бул шпалераны бир кыйналып бир коюп койгондон кийин, тамчылап суарманы коюп койгондон кийин бул эми бир кылган жумуш да турабы? Кайра кыла бербейсиң. Кайра кылбайт кезиң ошо. Бир бүткөндөн кийин эле болду экен. Тердирип жумушчулардын аркасынан иштеп карап туруп эле. Ооба, карап туруш керек. Көзөмөлгө алып эле мындай. Сиз негизи биякта элесиз? Мен поледа элем постоянно күнүгө. Кичине басалы, көрсөтөлү. Бизде деген ушундай түшүмдөр көп. Кандай жер семирткичтерди колдонуп, кандай дары-дармектерди колдондуңар, ошолорду бир маалымат. Гумат калий колдондук. Гумат калий? Башынан бериби? Башынан бери эле ошол менен эле. Листовойдагы капельный решение менен дагы. Болду, башка эчтеке көргөн жок. Башка эчтеке көргөн жок. Негизи ар бир өсүмдүктө оорулар бар да, силерде оорулар жанагындай. Ошону биз гүлдөп атканда Азамат мырзадан сураганбыз. Не эме чачабыз, бир советтериңизди айтып койбойсуздар дегенде, кечигип калып турубуз биз. Уже гүлдөп калып турду, гүлдөгөнгө чейин чачыш керек. Дагы чачыш керек болчу экен, Анан силер чачпай калдыңарбы? Биз чачпай калдык. Анан жыйынтыгы кандай болду? Жыйынтыгы Кудайга шүгүр болуп атат, жыйынтыгы жакшы. Эч оор каптаган жок. Оор болгон жок. Жанагы Аленка дегени жеген жок силер. Аны жеген жок. Анда бул шаарда аябай көп каласыз ушу Аленканы. Ушул жакта көп окшойт, биякта көп көрүнбөйт. Аябай даамдуу экен. Жеңиле келе берет да. Келечекке кандай максаттар коюп келатасыңар? Келечекте дагы көбөйткөнгө аракет кылып атабыз. Кудай буйрса. 5 гектардан да көп. 5 гектардан да көбүрөөк. Ушул эле сокулук. Ушул эле сокул, ушул эле айланадан. Көбөйтүп жанагындай холодильник коюп эметесиңер да. Кудай буйрса ошого эме кылып атабыз, холодильник салсак болот депчи. Бизде элдер эмеге сарсанада сбыт маселесинечи. Сбыт маселеси дегенде биз сата албай калдык, комментарийлерде биз өтпөй калды, анан ежевика болбойт экен дегендерге не дей аласыз? Не десе болот? Ушу биз негизи ушундай негатив менен күрөшүп келебиз да. Муну албай калды деген болбойт экен. Заморозка алат экен. Тоңдуруп эмегенгечи. Шоковый заморозка. Шоковый заморозка алат экен. Силер деген экспортерлорго өткөзүп атасыңар, жакшы баага. Шоковый заморозка албетте кичине төмөнүрөөк баада. Кичине төмөнүрөөк баада алышат экен. Шоковый заморозкага. Бирок эгер экспортко чыкпай калса, эгер алуучу келбей калса, шоковый заморозка альтернатива катары өткөзсө болот. Алып берет экен, алар канча озун алып келип берет экен, алып беришет экен аларчы. Кандай жакшы, Бул мынакей урматтуу көрүүчүлөр, мынакей сатуу маселеге азыр айтып атпайсызбы, жылдан жылга өсүп келатабыз, өнүгүп келатабыз. Шоковый заморозка бизде
Кыргызстанда ачылып атат деп угуп калабыз да. Биз балким таап тартып калыш мүмкүнбүз. Буюрса дейли. Шоковый заморозка масштаб түрүндө канча калып атса, ошончо жакшы да. Бул деген эгер өтпөй калса, силер кичине төмөнүрөөк баада, бирок такыр эле бузулуп кетпейт экен. Жок, антпен кеткен бузулбайт. Ал өршөткөн да канча болбосун. Өзүңүздөр бир компот, варенье, жасап көрдүңөрбү? Пока эметип элекпиз, бирок бияк поляга айдап келип атам, эметип келип атабыз, компот жасап келип атабыз. Кандай болот экен компот? Компот жакшы болот экен аябай. Суусун Даамдуу, суусун кандырат экен, жакшы экен аябай. Бул ежевика, билесиздер, урматтуу көрүүчүлөр, дарылык касиети бар. Бул ежевиканын өзүнүн мөмөсүнөн тышкары, бул жалбырагы дагы аябай пайдалуу деп бир чыгарылыштарды жасаганбыз. Негизи ушул жанагы айтып келебиз да, үйдөн жанагындай зыян нерселер жегенден көрөк, ушундай бир чакан огородко кичинекей өстүрүп койсо деле, эксперимент катары. Балким силердин жериңерге ылайыктуу болуп, аябай жакшы болуп өсөт. Балким өспөй калышы мүмкүн. Но бирок бүт жерге эле өсүп атат деп келтабыз. Анан балдарыңарга ушундай пайдалуу нерселерди жедирип, жанагындай чипсы зыян жедиргенден көрөк ушундай эле жейли. Анткени бул деген азыр Google'га жазсаңар деле, ChatGPT'ге жазсаңар деле, ежевиканын дарылык касиети деп орусча жазып көрсөңөр, чоң тизмет чыгат да. Давленияга дагы, канга дагы, сахарга дагы жакшы. Сахар, ошонун бүт баарына жакшы экен да. Анан жалбырагында чайга демдеп ичеткен, бир нерсе алып ичеткен, ал дагы давленияга жардам берген нерсе экен да. Бул эми кыскасы, бул өсүмдүктүн келечеги бар. Биз өтө мактабай эле коелу, бирок өзүңүздөр көргөнүңүздөрдү, мынакей биз канча бир 5-6 дыйкандын тегерегин тартып койдук болуш керек. Бүт баары ийгиликке жетип, сонун өтүп келатат да. Эми кимдики балким өтпөй калып, эметип кыйналып калсаңыздар, биздин Агролайф долбоорго кайрылыңыздар. Балким биз деле биздин видеону көрүп, сиздерге баягы сатуучулар кайрылып калышы мүмкүн. Балким сиздин ежевикаңыз деле же малинаңыз деле өтүп кетиши мүмкүн да. Эми мен могу тарткан сайын, канча 3 жылдан бери тартып келатам, бирок акыркы жылы, мына бул жылы көп кишилер ийгиликке жетип, момундай түшүмдөрүн көрүп атам. Мен да өзүм кызыгып баштадым да. Жанымдагы кесиптештер да кызыгып атат. Анан көрүүчүлөр деле кызыгып атса керек. Бунун көчөтүн алып кайрылса болобу сиздерге? Ооба, көчөт болот, Кудай буйрса. Кайрылса болот. Кайсы малдарда кайрылыш керек негизи көчөт боюнча? Октябрда болуп калабы, биз деле ушу толук эметилекпиз октябрда. Бирок силер күздө отурусуп атпаңыз. Биз сентябрдын 15-и сентябрь 15-и көчөт чыгарды эметтик, көчөт баштадык. Октябрдын 15-20-лары уже көчөт эметип тигип баштадык. Бирок өзүңөр тиккен, буну тиккен күнүңөр кайсы болуп атат? Ноябрь болуп атат. Ноябрь болуп атат. Ноябрдын кайсы числолору? Эсиңерде барбы? Эсте жок. Ноябрдын башы. Ноябрдын башы где-то. Ноябрдын башында тигилген экен. Ошондо эми ноябрдын айы деп күтүп отура бербейли. Азыртан эле бронировать эте бергиле көчөттөрдү. Анткени деген мен дагы азыртан эле чуркап, жана кесиптештериме сунуштап атам, азыртан чуркагыла мынтип көчөт тандаганда дагы дыйкандар сунуштайт экен да. Ошол келип, ошол дыйкандын алып аткан дыйкандан көчөтүн ооз тийип, чыныгы лохнес экенин далилдеп туруп, анан ошол жактан бронировать этип сүйлөшүп койсун депчи. Сизге ошентип ушул жерден келип бронировать этип даярдап кетсе болобу? Болот, албетте. Келиңиздер ушу мөмөзүн жеп, көчөткө бронировать этип кетиңиздер. Номер бересиңерби? Номер Номер беребиз. Телефон номерлери беребиз. Описанияга коюп коебуз. Ошо описанияга чалыңыздар. Мынакей Мирлан мырза. Жаныңызда дагы партнерыңыз бар, партнердун да номерин таштайбыз. Ошол кишилерге кайрылып, мынакей айтып атат, поляга келип, ооз тийип, ежевикадан көчөттөн тышкары консультациясын дагы өзүңөр тажрыйба. Кантип тигиш керек, кандай кылыш керек, биз өзүбүз үйрөтүп турабыз телефон аркылуу. Телефон аркылуу эми заман ушундай азыр. Телефон аркылуу эле консультация алып койсо болот. Ошондуктан урматтуу көрүүчүлөр, эми көчөт боюнча көп комментарийге жазылат да, көчөт барбы, силер дыйкансыңар да, бири-бириңерге биз Агролайф KG YouTube канал, ошон үчүн иштеп атабыз да, көпүрө болуп берели, бири-бирине жардам берсин депчи. Бизден Кубановадан анан ошол азаматтарды, балдарды тартылды да. Ошолорду YouTube'дан көрүп, силер баштаптырсыңар. Биз ошолорду көрүп анан баштадык да. YouTube'дан көрүп баштадык. Ушул YouTube ким партнерибиз айтып калды, биздин Агролайф KG YouTube каналды көрүп анан кийин баштаган деп. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, мында белгилеп кетейин. Биздин Агролайф KG 3 жылдан ашык иштеп келатат. Мына ушул дыйкан партнер менен келатканда сүйлөшкөнбүз. Айтканда мынакей Агролайф KG YouTube каналды көрүп сиздерди Кара Жагачта Кубановадан көчөт алып, Азаматтан алып,
иштеп баштадык деп. Биздин Агролайф KG YouTube каналы иштеп атат, урматтуу көрүүчүлөр. Ошондуктан мынакей ушул дыйкандар сыяктуу эле үлгү алып, мотивация алып, андан тышкары билимди жакшылап топтоп алып туруп ишке кириңиздер. Миграцияны азайталы, жумуш жок дегенде токтотолу, жумуш мына дыйкандардын өзүнөн тышкары дагы бияка келип туруп терип да иштесе болот экен. Кыскасы ошондой. Эгер сыр болбосо, канча иштеп аткан адамдар канча акча тап кетип атышат эгер сыр болбосо. Бул эми биз чет мамлекетке чыгып иштегендерге мотивация болгондо алар айтышат да, биз мына мынча таап атабыз, Англиядан видеого тартышат, биз бир күндө мынча таптык, тинче таптык. Биз Кыргызстанды реклама кылбайбыз да. Ошон үчүн сыр болбосо айтып койгулачы, канча таап атышат. Сыр болбосо бир 2,5-дан 4кө чейин иштеп атышат күнүгө. 4000 терip койсо болот. 4000 бир күндө. Жакшы терген рабочийлер ошо 4000ге чейин иштешет. Мынакей караңыздар, 4000 сомго бир күндө таап койсо болот. Эми бул ежевиканы, урматтуу көрүүчүлөр, бул малина сыяктуу сайбайт. Биринчиден, экинчиден түшүмү мына ушул жерине келип туруп эле бир чакалап тешет, кандай тешет, банкаларга тешет да. Чакага тешет, банкага терет, чакага тешет. Кандай болбосо дагы ушул жерден эле бир чака толтуруп кетсе болот да. Эми бул жерде аз жерин көрсөтүп атабыз, негизи көп жерлер бар экен. Бир жерге туруп эле мына өзү дагы өзү мөмөсү чоң, салмактуу, анан мондай эчтекеси тикенеги жок, алып туруп эле ушул жерден бир чака толтуруп эле кете берет экен. Мисалы үчүн мынакей, эгер жалпы алып келсек, бул 1 гектарды силер мындай узун экен да, сүйрүлгөн. Туурасынан өткөнбүз да. Туурасынан мындай чоң квадратный эмес, узун экен. Кийинки чыгарышта дрон менен тартабыз. Узуну мынакей, туурасы 33 метр экен. 33 метр туурасы. Жана кичине сүйлөшкөнбүз, а узундугу? Узуну 1 гектар. 1 гектар общий. 1 гектар ушундай 33 метр мындай туурасы экен, анан узундугу 800 метр. 800 метр. Мынакей. Ошондо 33 метр эле элестеткиле. Бул жерден жана келатканда көрдүк. Канча катар? 20 катар эле. 20 катар теришти бүгүн. 700 килограмм терди. 20 катардан эле 700 килограмм чыгыптыр. Бул жакта жалпы канча катар? 170. 170. Ошондо мынакей бул 20 катардан эле 700 килограмм чыгып атса, кандай жакшы. Мындай өтө ары чуркап бери чуркап иштебейт экенсиң, бирок ушул эле мындай бир 3-4 миң сом таап кетсеңер болот экен. Силер эми мындан кийин чоң дыйкан болуп дагы 10 гектар, 20 гектарлап иштетип калсаңыздар, бул жерден бир айылды жумуш менен камсыздалып коет экенсиңер. Англияда ошондой го, мисалы үчүн мындай бир эмелерди коюп атат го, үйлөрдү, кичинекей үйлөр, ошол жерде жашап эле, ошол жерде иштеп эле. Силердер ошол деңгээлге жеткиле. Биз ошолорду силерди тартып, чагылдырып туралы. Рахмат. Эмкиде келгенге улуксат бересиздерби? Эмкиде келиңиздер. Келип көрөлү. Келип көрүңүздөр, тартыңыздар. Мынакей. Азыр дагы мындай өзүнчө подсъемкалар менен силерге көрсөтөбүз. Карап турасызбы? Мындай эле бир аз туруп эңкейип туруп эле, монтип эле бир терип койсом, бул өзүлөрү көрүнбөй эле астында жашынып өскөндөр да. Тердим дагы мынакей. Уже бир алаканга толтуруп койдум. Бул жерди кече эле терип кеткен негизи. 3-4 секунддын ичинде эле бир алаканга толтуруп койдум да. Мынакей. Анан сапаты да жакшы экен силердики, капкара болуп турат да. Кээ бирде мындай кызыл, анан кара болуп турат го. Мындай жумшак болуп, бунун сапаты да жакшы экен да. Экспортерлор мындай тандайт да, сапатты да карайт да. Ооба, сапат тандайт экен да. Мынакей караңыздар. Мынакей түйүндө аябай көп берет экен. Эми билесиздер, ежевиканын жакшы жагы түйүнө чейин бере берет. Мында чоң ежевикалар. Беде ошо 450-500 килограммдай бар. Бул түштөн кийинкиси. Түштөн кийинки терилген эле 500 килограмм. Түштөн кийинки терилгени. Түшкө чейин деле ушунча тердиңер да. Түшкө чейин ушунча тердик. Негизи силер 700 килограмм деп орточо айттыңар, бир тонна деле терип атасыңар да, кээ бирде болуп калат. Болуп калат ата. Бул эми силер рабочийлер көп болсо, көп деле терчилейсиңер. Мынакей караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бизде эми ушундай көрүнүш болуп атат. Бул бир гана ушул эле Агролайфтан көрө аласыңар мындай кадрларды. Анткени азыр муну экспортерлор жүктөйт дагы болду. Ошо менен кетет. Жалпы силер Лахнес отуруп атасыңар. Могул жерде Лахтей дедиңер. Лахтейге канча жер бердиңер? Лахтейде бир 20 сотук, 30 сотуктай да. 30 сотуктай Лахтей бар экен да. Биякта көрүнүп атат да. Лахтей. Бир ушака кирип бир көңүл буруп коелу, урматтуу көрүүчүлөр. Лахтейди
биз дагы татып келебиз да. Bunun minusu ana plusu ne eкен? Bunun mөмөзү майдараак экен. Минус. Минус жагы ушул экен. Бирок даамы аябай жакшы. Бул бышканда бул деле өтө деле кычкыл эмес экен. Бул кисло-сладкий болот экен да. Бирок бышканда аябай эле таттуу болуп калат экен бул деле. Эмеден лактейден кем калбайчы, лахнестен. И еще бул плюс транспортабельный анан катуу деп айтат. Катуу. Буну тербей койсоңор деле тура берчү экен да, Азыр даже 5 тонна чарып берсеңер деле алып кетчү дейби? Алып кетчү дейген. Алып кетчү дейби? Алып кетчү дейген. Ошол эле бага, Ошол эле бага. Эгер бияка өтпөй калса, шоковый заморозкага деп туруп сарсылана болот. Ал беришет экен алар 5 тонна, 10 тонна деле. Эми алар эмне тоңдураттагы сактап коет. Анан бас чыкканда сатат да. Алар переработка деп коет да. Могул жерде урматтуу көрүүчүлөр эме бар экен, малина бар экен. Караңыздар. Малина Мапема сорт. Мапема деген сорт экен да. Канча соток бияк? Где-то 15 сотоктай чыгып-чыкпайт, 15 сотокта примерно. 10-15 соток экен да. Бул малинага башка культураларга мани бересиңерби же жалаң ежевика менен кете бересиңерби? Жок, ушу малина кошсокпу деп атабыз. Кайсы сортунан жакшы экен? Ушу мапемадан эле. Мапема жакты да силерге? Жакты, жакшы экен аябай. Мына эми бул жерге биз токтолбойбуз. Малина бар экен. Сиздерге да урматтуу көрүүчүлөр сунуштайбыз. Бир гана ежевикага токтолбоңуздар. Малина дагы тиккиле. Малинаны мисалы үчүн бул быша турган убакыты качан мапема? Бул күзгө чейин, кар жаңа чейин. Мынакей ежевикаңар токтогондон кийин малинага өткөрүп кетсеңер. Бияктан да доход ала бересиңер. Биз бассейнге жетип калдык. Бассейн боюнча кичине маалымат берип кетсеңиз, жана сууну бурт эттик дедиңиз. 38 дедиңерби? 32 метр. 32 метрден чыгыкты. Бассейндин узун туурасы. Бассейн өзү 20 метр узуну. Туурасы 8. Тереңдиги 2,5 метр. 2,5 метр. Бияктан алып туруп эле Бул скважинадан сорот дагы бияка айдайт экен да. Айдайт. Бияктан бир күн тургузуп туруп эле кайра поляга айдайбыз да. Сугарабыз. Канча кубтай бар биякта? Бирде 450-500 кубтай суу бар. Канчага жетет? Канча гектарга? 3 жол сугаранга жетет. 6 күнгө жетип калат ошондо черезден. Бир толтурасыңар дагы бир толтурабыз ошондо 6 күнгө жетет. 6 күнгө жетет да. Сиз дагы андан тышкары 5 гектарга. Андан кийинкиге да кетет да бул ылдыйкыларга да. Бул жерде тегерек четте биз байкасак, урматтуу көрүүчүлөр, жүгөрү, арпа буудай, беде, кант кызылча дейинчи. Ошол отурулчу эми мурун. Азыр биякта бар болуш керек, Бар. Кант сахарлар бар. Ежевика отурганда силер элесиңер. Ежевикада биз элебиз ушул жерде. Сокулукта аябай сокулукка дагы жакшы өсүп калганына биз да сүйүнүп атабыз. Ушу ылдыйкы зоналардан ушу биз эле ушу ежемалина тиккен. Сокулуктун ылдыйкы зонасындачы. Сууну толтуруп атпайсыңарбы? Бул эми аябай таза суу да, бияка суу түшүп ойноп атса керек эте, баллон көрүп атабыз. Өзүбүз түшөбүз, рабочийлер түшөт. Ысыганда жакшы экен бирок. Келип обед учурунда бир сууга түшүп алып кайра теребиз сонун экен да. Бул суу менен сиздер дары кошуп атасыңар да? Бул сууга дары кошпойбуз. Дарыны тиги бачокко чылап, Жакта бачок көрүнөт. через бачоктон анан капельный менен кетет. Бул сууга кошулбайт. Бияк суу дайыма таза болуп турат. Бул дайыма таза бул суу. Жер семиткичтерди Бүт ошо бачокко чылап, дары, ошо бачок менен кетет бүт. Мынакей ушундай экен да. Көрсө. Ойлочумун бассейнге жанагындай дарыларды сээп коюп анан түшпөйбү депчи. Жок, ошо бассейнде өзү түшүп туралык деп, ошо атайын таза кылалык деп бачокко текеметтик крайник коюп койгонбуз. Канча метр дедиңер? Бул өзү 2,5 метр. Биз эми кеч кирип калды. Бишкекке карай сапар тарткалы үйгө. Бизди чакырганыңыздарга рахмат. Маалымат беришип койгонуңуздарга рахмат. Күндөн күнгө дыйкандар өнүгө беришин биз тартканга аябай сүйүнүп келатабыз. Анткени мына ежевика өстүргөндөр эле 5-6 киши өнүгүп келатканын көрүп атабыз. Бул аябай жакшы биз үчүн маалымат да. Анан сиздер ушул поляны мынакей урматтуу көрүүчүлөр, бир көрсөтүп коеюн. Детинде узун 800 метр деп атасыңарбы? 800 метрдей мондай жол экен. Анан тети аягына чейин экен да. Туурасы бияк 33 метр. Кийинки чыгышта да буюрса дрон менен тартып калабыз. Биздин көрүүчүлөргө өзүңүз мынакей
Мурун кандай жумуш менен алек болуп келгенсиз, анан канча жылдан бери дыйканчылыкка кириштиңер? Анан бүгүнкү күнү кандай көрүнүш болду? Буга чейин үйдө эле стройка жасачык. Айнектен лепкаларын 2023 дыйканчылыкты баштадык күзүндө. 2 жыл мурун эле. 2-3 жыл мурун эле. Дыйканчылыкты ошо YouTube каналынан эле көрүп эле эже малинаны ушу жакшы көрүп ушуну эметтик. Сиздин партнеруңуз айткан, силердин канал Агролайфты көрүп деп. Агролайфты көрүп, ушу Кубанованыкын тартканда көрүп, ошодан кызык болуп, анан ушуну биз менен кеңешип, ушул эмени баштадык. Агролайфты көрүп, анан биз ушундай бүгүнкү күнү мындай түшүм жыйнап атабыз десе, бизге аябай кубандырат да. Аябай мындай жумушту биз бекер кылбаганыбыз билинип, аябай эмгегибиз текке кетпеген билдирип атат да. Бизге аябай чоң мындайча айтканда сыймык бир чети. Экинчиден силерге ыраазычылык билдиребиз да. Мындан ары дагы көп ийгиликтерге жете бериңиздер. Анан сыр болбосо 1 гектар жерге канча расход кетет экен? Же жалпы бул жерге канча расход арнадыңар? Бул жерге көчөткө эле бир канча көчөт? 6000 көчөт алдык. Малина эмелен ежевикага 3000 көчөт алдык. 1 гектарга 3000 көчөт алдык. 3000 көчөт ежевика. Силер жакын жагында отуруп турсуңар, Биз бир аралыгын 2 метрден эме 1,5 метрден аразы. Жанагы жебектин ортолору 2 метрден. Башкалардан кичине жакыныраак. Ошон үчүн 3000 кетти эле. Көчөтүн эле. Анан капельный орошение плюс жумушчу дары-дармек менен жалпы канча кетти? Жалпы бир 800 000 $10 000 деген. $10 000 1 гектарга $10 000 деп эсептеп келебиз эми. $10 000 кетти. Ошону актап койсо болобу? Актаныңарбы бүгүнкү күнү? Актаса болот экен, болчудай экен. 1-2 жылдан кийин келет экен. Макул анда, урматтуу көрүүчүлөр, күнү отуруп калды. Биз дагы караңгыга калбайлы, бул жерде чиркейлер жакшы эле талайт экен. Силер көрүнүп калсаңар керек. Телефон номерлерди калтырып коебуз. Мирлан мырзанын, анда Мирлан мырзанын партнеру бар экен. Көчөт боюнча кайрылса болот дедиңиз. Көчөт болсо андан тышкары бул жерге балким чоңоюп кетсе, ежевика терип келип пиштеп кетсе болот экен. Жөнүндө даамсызып кетсе болот экен. Келсе болот. Консультация алса болот экен. Кыскасы номерлерди калтырып коем. Келип, өзүңүздөр дальше кандай өзүңөргө маселелерди чечип аласыздар. Өз көзүңөр менен көрүп, кармап көрүп, оз тийип көрүп, башка нерсе салыштыра албайсың да. Бул салышпайт да, негизи ошол жака келип эметип көргүлө. Анан бир чиркейге каршы бир нерсеңерди ала келгиле. Кечке мал келип калсаңар. Ошол эле менин кеңешим. Биз эмки чыгарыштан көрүшкөнгө чейин сиздерге да рахмат. Келгениңиздерге. Рахмат сиздерге.